Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Жарнама KG каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 28 март 2021 жыл, кечки чыгарылыш, авторынок, Бишкек. Анда эмесе, кечки сатылып жаткан унааларды тартмакчыбыз. Жакыныраак келип назар салып туруңуздар. Мына ушул Nissan унаасынан баштайлы. Nissan Almera унаасы, 2001 жылкы, объем 1.5, коробка механика, расход 6-7, баасы 185 миң сом экен. Телефон номери 0703 78 06 06. Машина сиздики эмеспи? Мына мен. Бул ээси жок экен, а? Азыр тартып коебуз. Сол руль, коробка механика. Toyota Windom унаасы да, бул сиздики. Toyota ак түстөгү Windom унаасы. Аха. 2001 жылкы, баасы 6300 доллар, телефон номери 0700 08 09 09, 0704 10 63 10. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум. Окончательно канча деп атасыздар баасын? Окончательно 6000. Окончательно 6000. Обмен вариант болобу? Жок. Обмен вариант только наличка, а? Машинанын абалы жакшы экен. Көрүнүп турат, краскасы дагы родной окшойт. Ички салондор кожаный салон. Дөңгөлөктөрү кышкы титан. Полный родной, бампер. Полный родной экен. Полный бампер. Бул Subaru Outback унаасы беле? Мына хозяин. Баасы канча болот болушу? 11. 2012 жылкы, объем 2.5, баасы 11 миң доллар деди окшойт. Телефон номери 0 0705 18 88 88 96. 10 800 доллар экен. Mercedes Benz унаасы. Дөңгөлөктөр кышкы. Диски титан экен. Mercedes Benz 190 кузов. Пробег жазылбаптыр. Баасы немесе. Жылы 85 жылкы. Баасы договорный, телефон номери 0 500 504 89 07 89. Ассаламу алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча болот? Болушу 75 миң. 75 миң. Обмен вариант болобу? Обмен вариант болот. Ички салондор велюр. Краскасы родной да? Ооба. Краскасы родной. Ак түстөгү Toyota унаасы. Дөңгөлөктөрү кышкы. Toyota Mark 2 унаасы. Пробег 360 миң километр жүргөн.